Erlan Ulanbekulu sertifikatı kanday alabız deyip, Erlan baştapkı etaptarda sertifikatı albay tursanızdar dele bolot. Anткени 2020 жылдын май айынан баштап Wildberries деген сертификаттарды не обязательный требование кылып койгон. Ошондуктан сертификаттарды анданыраак алсаңыздар дале болот. Анын үстүгө эгер да азыраак бюджет менен баштап жаткан болсоңуздар, пока что Wildberries кайсыл направление менен кетүүнү так түшүнө элек болсоңуздар, анда кандай болуп калат? Анда деген бир товарга сертификат жасатып алып, жөнүнө чыгым болуп, анан сата баштагандан кийин ал категория сиздин категорияңыз эмес экендигин түшүнүп калсаңыз, ашыкча эле акчаңыз текке кетет деген сөз. Анын ордуна баштап жөнүнө сата бериңиз, жөнүнө баштай бериңиз. Бара-бара чоңураак абораторго чыгып калганда сертификат жасата коесуз. Ансыз эле достор, Wildberries көпчүлүк учурда сертификатты Wildberries менен чоң абораторго чыга баштаганыңыздарда конкуренттериңиздер сурап калышы мүмкүн.